Ассалому алейкум, амансыздарбы, туугандар! Бүгүн число 27-январь 2025-жыл. Ноокат шаарындагы бүгүнкү эртең мененки курс, достор. Бирден лайкты басыңыздар, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп коюңуздар. Биз буюрса видеобузду баштадык. Саат, айта кетсек, 10дон 50 мүнөт өттү, достор. Бүгүнкү апта башындагы биринчи күндөгү курс финансовый кредит банкта: рубль болсо 876, сатып алуу болсо 91, евро 90 сом 50 тыйын, казак теңгеси болсо 0,118, доллар болсо 87 сом 30 тыйын экен. Буюрса, эми рубль жарат деген жакшы үмүттөбүз. Бирге чыксын, достор. Комментарийге «Рубль алга» деп жазып коюңуздар. Ал эми башка жакта кандай болуп жатат, комментарийге жазып коюңуздар. Капитал банкта 87,5, сатып алуу болсо 91 рубль, евро 90 сом 50 тыйын, доллар 87 сом 30 тыйын, казак теңгеси болсо 0,115 экен. Байчим банкта дагы 87,5, акча алмаштыруучу обменкаларда дагы 87,5, доллар 87,30 тыйын. Точка банкта дагы 87,5, сатып алуу болсо 90, казак теңгеси болсо 0,118. Банктардын баардыгында 87,5 экен, достор. Буюрса, түштөн кийин дагы курсту чыгарабыз. Лайктан басып, комментарий жазып коюңуздар.